эгемендүүлүк жылында жылдарында Кыргызстан абдан бир оор күндөрдү, кыйын күндөрдү, керек болсо мамлекеттүүлүк жоголуп кетүү коркунучу да кээ бир мезгилдерде туулуп жатты. Эми ошонун баарын артта калды десек болот. Мына акыркы жылдары, акыркы 3-4 жылда болуп жаткан реформалар, эми реформа дегенде терең реформалар, мына жакшы жагына өлкөнү буруп, мен ойлойм, Кыргызстан бир өнүгүү багытын, туруктуу өнүгүү багытын таба алды десек да болот. Буга белгилей кетчү нерсе, мына кечинде ынтымак ордонунун ачылышында күбө болдук, толкунданбаган адам калбады. Ушунчалык бир керемет, ушунчалык сонун, ушунчалык заманбап мына жаңы ак ордолуу болушу менен жалпы кыргыз журтчулугун куттуктап койсо болот.